Мен балдар үчүн коргоочу тумар болом. Дал ушундай позитивдүү маанай менен 1-июнь бүткүл дүйнөлүк балдарды коргоо күнүндө тумар деген аталышта ири саамалык башталган. Максаты жаш балдардын үстүнөн зордук зомбулуктун тамырын түп орду менен кыркуу. So as you know, today is the World Children's Day. Биздин максат балдарга карата зомбулукту жок кылуу. Биздин уюм тармактык мыйзамдарды кайра иштеп чыгуу боюнча парламент жана өкмөт менен тыгыз кызматташат. Тумар акциясынын алкагында биз коомду физикалык жана психикалык ар кандай какуус-кукустардан баш тартууга чакырабыз жана тарбиянын башка оң таасир берүүчү түрлөрүн сунуштайбыз. Балдардын 47% физикалык кыйноолорго, ал эми 5%дан ашыгырагы өтө күчтүү физикалык кыйноолорго туш болот. Ушундай терс көрүнүштөрдү алдын алуу жана жокко чыгаруу максатында эмгек жана социалдык коргоо министрлигинин кызматкерлери ыктыярчылар менен биргеликте Бишкек шаарынын жана Кыргызстандын башка аймактарында түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, мектептерде, бала бакчаларда жана башка эл көп чогулган жерлерге барышып, ата энелер менен маектешип келишкен. Анан дагы айтып кетиш керек, бул жерде дагы кээ бир ата энелерге биз электрондук даректерин алып, иштеп аткан ата энелерге аларга ошол даректерге дагы бул боюнча маалыматтарды салып, анан алардан кайра ошол макулдугун алдык. Балдарды коргоо маселеси бардык мамлекеттик органдар, жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары, өкмөттүк эмес жана эл аралык уюмдар тарабынан күн сайын жана туруктуу негизде каралышы, чечилиши керек. Аталган саамалыктын негизги максаттарынын бири жогорудагы мекемелердин баарынын күчүн бириктирүү. Компания буунун балдар фондусу менен биргеликте ишке ашырылууда. Эң негизгиси бул акциянын өтүү менен биз ошол эле ата энелерге жакшы түшүндүрүү иштери жүргүзүлөт. Балдарга ошо зордук зомбулуктун кандай түрлөрү бар, ал кандай кесепеттерге алып келет, ал боюнча кандай иштерди алып барыш керек жана ошондой учурлар болгондо кайсы жерге кайрылыш керек, ошого макулмун деп мындай колдор чогултулуп атат да ата энелерден. Алдын ала маалыматтарга караганда балдарга карата зомбулукка каршы кол топтоого 10 000 ашык адам макулдугун билдирди. Үймө үй кыдыруулар бардык эле ата энелер баласын кандай тарбиялашты билбей тургандыгын көрсөттү. Сиз күнүмдүк турмушуңузда перзентиңизге карата жөн гана бир нерседен тыйып койгонуңуз да ага тетири психологиялык таасир бериши мүмкүн. Социалдык өнүгүү министрлигинде атайын адистер нөмөттөшкөн күнү түнү иштеген телефондор бар. Андыктан коңгуроо кылып бардык жагдайлар боюнча бекер маалымат алууга толук мүмкүнчүлүгүңүз бар. Бактыбек Маматсаев, Пирамида.